Аллах таала кечирбеген жалгыз күнөө бул Аллахка ширк кошуу. Аллах таала Куранда айтат: «Инна Аллаха ла йагфиру ан юшрака бихи ва йагфиру ма дуна залика лиман яша». Чынында Аллах ширк кылганды кечирбейт, бирок башка күнөөлөрдү кимге кааласа кечирет. Ширк бул Аллахтан башкага сыйынуу, ибадат кылуу. Мисалы, арбактарга дуа менен кайрылуу, арбага же дөөтү колдосун деп айтуу. Жалгыз Аллах таала гана колдойт. Ошондой эле тумар тагынуу, көз мончок илүү, акча алып келет деп үйгө бак же бака коюу, күмбөздөргө, мүрзө мазарларга барып сыйынуу, таазим кылуу бул Аллахка ширк кошуу болот. Бак дарак, булак же тоо таш береке издеп табынып, перзент же шыфа тилөө бул ширк. Сыйкырчыларга, көз ачыктарга баруу, гороскоп жана ар түрдүү төлгөөлөргө ишенүү бул капырчылык. Аллахтан башка нерсе менен касам ичүү нан урсун деген сыяктуу. Мусулман Аллахтын аты менен гана касам ичет. Пайгамбардан шапаат тилеп ага кайрылуу бул да ширк. Баардык шапаат Аллахка гана таандык. Аллахтан башкага арынып курмандык чалуу, мал союу, Аллахтан башкага жүгүнүү, сажда рүкү кылуу, мунун баарысы ширк. Ибадатка, сыйынууга баарыбызды жараткан жалгыз Аллах таала гана татыктуу. Ля илаха илля Аллах келиминин мааниси ушул.